Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Бишкек шаарына караштуу Арча Бешик жаңы коңушунун ардактуу тургуну Эргешова Бүйтайжы апакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, 66 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Батпай жашап, арманга кусамыңга, байралыңыз таалайдын бутагында. 66 жаш курак куттуу болсун, жашап өтүң бакыттын кучагында. Бакыт менен коштолгон күн көрүңүз, жакшылыкты, мээримди бир көрүңүз. Уул кыздын урмат сыйын арасында бул өмүрдөн жалаң гана сый көрүңүз. Аман болсун, бар болсун ал жаныңыз, шаңга толсун жылыңыз, айларыңыз. Дайымкыдай кубантсын сизди өмүр, куттуу болсун бүгүнкү майрамыңыз. Апаке, атам менен биргеликте ар дайым бар болуңуздар, аман болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз, биздин бактыбызга көп жашаңыздар деп балдарыңыздар Алмаз, Айбек, кызыңыз Айжан жана ошондой эле келиндериңиздер Жанетта, Гүлайым, күйөө балдарыңыздар Нурайли жана жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттукташат. Алыс кетсем үйүмдөн кабатырланып, күнү түнү уктабай санаага батып, кара чачың агартып, бизди чоңойттуң. Рахматымды айтсам да, таманыңдан өпсөм да, аздык кылат апакем. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым, оорубачы апаке, узун өмүр каалаймын. Алтын апаке, төрүбүздүн көркүсүң, бейиш үйүбүз, сизден алып тарбия тунук билибиз. Балдарыңды чоңойттуң, урмат сыйын көр, небере да жетелеп, алар сага эркелеп, узак өмүр сүрүңүз. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым, оорубачы апакем, узун өмүр каалаймын.